Кутман таң, кандайсыңар, урматтуу электр озончулар жана башка биздин жакшылардын катарына катар кошуп, жакшылардын ордун толуктап турган жакшы инсандар, гиластарым! Ден соолугуңар жакшыбы? Алтын башыңар аманбы? Көптүн катарында жакшы жүрөсүңөрбү? Мынакей, алдыда Рамазан айы, ыйык ай, орозонун эң ыйык айы. Мен силерге эмне кааламакмын? Ушул орозо айында орозо кармагандарга, кармабагандарга да ден соолук каалайм. Кудайым, Аллахым берекелүү күндөрдү насип этсин. Кудайым ар бир көөдөндөгү эмне максат тилектерди ойлосок, баарын аткарсын. Андыктан алыста, мекенден алыс, дагы эле баягы сөзүмдү кайталайм, сагынычтары сармайдай болуп, сагынып бала чаканы, ата мекенди, ата энени, бир тууганды, урук тууганды сагынып жүргөн инсандарга күч кубат, кажыбас кайрат, сабыр тилеймин. Бар болгула. Андыктан алтын башыңар аман болсун, жолуңардан жашыл свет жанып турсун, гиластарым. Жемиштүү күн болсун.